Так, мына смог кадимкидей көрүнүп турат, смог. Шахризада Аскарова, Фарида Өмүрзакова, Орончу Кудайбергенов. Бишкек ТЭЦ. Аймактары тартылган. Бишкектин ТЭЦи бүт шаарды булгап, мындай кылып, дышать нечем болуп атат, мындайча айткандачы. Бул деген могу даже могу узун мордон чыгып атканы да. Жанында кыскараак мор бар, былтыр кытайлар салды деген. Алар анын немеси, мору совсем эле кыска да, мону жанында көрүнүп турат, караңгыда че то көрүнбөй атат, телефондон жакшы көрүнбөйт экен. Мына ушундай кылып туруп каптайт. Азыр могу өйдө көтөрүлүп атпайбы, көтөрүлүп туруп эле кайра үстүгө кетип калбай, кайра моундай, кандай десем, асфальт жол менен параллельный болуп туруп эле, анан кайра ылдый түшүп барат да. Ана жанындагысы көрүндүбү, көрүнгөн жокпу? Мага көрүнүп атат, телефондон жакшы көрүнбөйт экен. Жанындагы кыска мору совсем эле каптайт ал Бишкектин ичинчи кадимкидей. Ошол жерде жашаган Кара Жыгач, Восток 5, ошо Лебединовканын ТЭЦке жакын жерлерде жашаган үйлөрдө кир жайганда кадимкидей билинет дейт. Аппак шейшеп жайсаң дейт, допустим, чыкканда кадимкидей жанагындай кара кара точка точка немелер түшүп калат дейт, анан жыт чыгып калат дейт кадимкидей. Ошол Бишкектин проблемасы ушул. Союз убагында самый зеленый город, самый чистый город Фрунзе деп эсептелчү эле да. Азыр болсо тескерисинче, самый загрязненный город Бишкек болуп калды.